Бөлүктөр боюнча борбордук аппарат түз, калгандары оң. Бир сызыкчы түпкү аралыкта, түздөнүү оңго. Кадам! Урматтуу кыргызстандыктар, кыргыз милициясынын түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына арналган салтанаттуу майрамдын алкагында Ички иштер министрлигинин баардык түзүмдөрүнөн турган милициянын парады башталууда. Аянтка Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин борбордук аппаратынын парадтык тизими кирүүдө. Салтанаттуу майрамдык парадтык жүрүштү Ички иштер министрлигинин кадрлар башкы башкармалыгынын жетекчиси, милициянын полковниги Барпиев Алишер Алымкулович жетектеп өтүүдө. Трибунага жакындап, Ички иштер министрлигинин кызматкер айымдар парадтык тизими келүүдө. Парадтык жүрүштү Ички иштер министрлигинин милициянын генерал-майору Эргешалиев атындагы академиясынын кызматкери, милициянын подполковниги Садиева Асель Кубановна жетектеп өтүүдө. Аянтта Ички иштер министрлигинин милициянын генерал-майору Эргешалиев атындагы академиясынын парадтык тизими. Парадтык тизимде академиянын жетекчиси, милициянын генерал-майору Абитов Тариэль Таштанович жетектеп баратат. Аянтта Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин күзөт кызматтык парадтык тизими. Салтанаттуу парадтык жүрүштү Ички иштер министрлигинин күзөт кызматынын жетекчиси, милициянын полковниги Акбаров Оролбек Абдималикович жетек. Аянтта Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин жол коопсуздугун камсыз кылуу башкы башкармалыгынын кызматкерлеринин парадтык тизими. Парадтык тизимди Ички иштер министрлигинин жол коопсуздугун камсыз кылуу башкы башкармалыгынын жетекчиси, милициянын полковниги Жорабеков Жеңишбек Мамаюнусович жетектеп өтүүдө. Борбордук аянтта Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин атайын багыттагы полкунун жоокерлери. Парадтык тизимди Ички иштер министрлигинин милициянын атайын багыттагы полкунун командири, милициянын полковниги Имангазиев Майрамбек Турсункожоевич жетектеп өтүүдө. Аянтта Ички иштер министрлигинин милициянын атайын багыттагы полкунун атайын операциялар отряды. Парадтык тизимде атайын операциялар отрядынын командири, милициянын полковниги Жамгырчиев Нурбек Кеңешбекович жетектеп өтүүдө. Борбордук аянтта Ички иштер министрлигинин ички аскерлеринин борбордук аппараты басып өтүүдө. Парадтык тизимди Ички иштер министрлигинин ички аскерлеринин кол башчысы, полковник Алыбаев Дамир Картаңбаевич жетектеп баратат. Аянтта ички аскерлеринин атайын багыттагы 7708 аскер бөлүгүнүн парадтык тизими. Парадтык тизимди Ички иштер министрлигинин ички аскерлеринин атайын багыттагы 7708 аскер бөлүгүнүн командири, Полковник Итигулов Кубаныч Төлөгөнович жетектеп өтүүдө. Борбордук аянтта Ички иштер министрлигинин ички аскерлеринин 7705 аскердик бөлүгүнүн парадтык тизими. Парадтык тизимди Ички иштер министрлигинин ички аскерлеринин 7705 аскердик бөлүгүнүн командири полковник Темирзаков Улан Абдилатович жетектеп баратат. Борбордук аянтта Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын парадтык тизими. Парадтык тизимди Ички иштер министрлигинин Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын жетекчиси, милициянын полковниги Токтоналиев Азамат Шейшенбекович жетектеп өтүүдө. Аянтта Ички иштер министрлигинин Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгына караштуу милициянын кайгуул күзөт кызмат полку. Парадтык тизимде Ички иштер министрлигинин Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгына караштуу милициянын кайгуул күзөт кызмат полкунун командири, милициянын полковниги Жумаев Канатбек Касмалиевич жетектеп өтүүдө. Аянтта Ички иштер министрлигинин Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын парадтык тизими. Парадтык тизимде Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын жетекчиси, милициянын полковниги Исаков Тамирбек Жолочуевич жетектеп баратат. Борбордук аянтта Ички иштер министрлигинин Баткен областтык ички иштер башкармалыгынын парадтык тизими. Парадтык тизимди Ички иштер министрлигинин Баткен областтык ички иштер башкармалыгынын жетекчиси, милициянын полковниги Жукенов Улан Койчуевич жетектеп өтүүдө. Борбордук аянтта Жалал Абад областтык ички иштер башкармалыгынын парадтык тизими. Парадтык тизимди Ички иштер министрлигинин Жалал Абад областтык ички иштер башкармалыгынын жетекчиси, милициянын полковниги Асанов Марлис Сурапбергенович жетектеп бара жатат. Борбордук аянтта Ички иштер министрлигинин Нарын областтык ички иштер башкармалыгынын парадтык тизими. Парадтык тизимди Ички иштер министрлигинин Нарын областтык ички иштер башкармалыгынын жетекчиси, милициянын полковниги Асаналиев Сапарбек Тилекович жетектеп өтүүдө. Аянтта Ички иштер министрлигинин Ош областтык ички иштер башкармалыгынын парадтык тизими. Парадтык тизимди Ички иштер министрлигинин Ош областтык ички иштер башкармалыгынын жетекчиси, милициянын полковниги Бурканов Нурланбек Орозматович жетектеп баратат. Борбордук аянтта Ички иштер министрлигинин Талас областтык ички иштер башкармалыгынын парадтык тизими. Салтанаттуу парадтык тизимде Ички иштер министрлигинин Талас областтык ички иштер башкармалыгынын жетекчиси, милициянын полковниги Козукеев Азенбек Рахматиллаевич жетектеп өтүүдө. Аянтта Ички иштер министрлигинин Чүй областтык ички иштер башкармалыгынын парадтык тизими. Парадтык тизимди Ички иштер министрлигинин Чүй областтык ички иштер башкармалыгынын жетекчиси, милициянын полковниги Абдрахманов Каныбек Кадыркулович жетектеп өтүүдө. Аянтта Ички иштер министрлигинин Ысык Көл областтык ички иштер башкармалыгынын парадтык тизими. Парадтык тизимди Ички иштер министрлигинин Ысык Көл областтык ички иштер башкармалыгынын жетекчиси, милициянын генерал-майору Боронов Мурат Самидинович жетектеп өтүүдө. Ички иштер министрлигинин атайын техникасынын парадын жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын адистештирилген ротасынын мотоциклеттик взводу ачууда. Бүгүнкү күндө аталган взвод мамлекеттик иш сапар менен келген мамлекет башчыларын тосууда, эскорттук коштоого колдонулат. Унаалардын парадын адистештирилген ротанын командири, милициянын подполковниги Айтбеков Азамат Тилекович жетектейт. Автоунаалардын жүрүшүн жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын унаа техникалары баштайт. Замандын талабына жараша кызматта ылдамдыкты багындырган, чет өлкөлөрдүн делегацияларын коштоодо көрүктү ачкан, эң негизгиси, ыңгайлуу жана коопсуз заманбап унаалар турат. Эске салсак, 2020-жылга чейин ички иштер органдарынын автопаркы 45%ды түзүп, унаалардын эскилиги жеткен болчу. Акыркы 4 жылда ички иштер органдарынын унаалары 90% жаңыланып, заманбап үлгүдөгү автоунаалар, күжүрмөн аскердик техникалар алынып, ишке киргизилди. Мамлекеттик жана жеке мекеме уюмдардын, жарандардын мүлкүн кайтарууга багытталган министрликтин күзөт кызматынын унаалары өтүүдө. Кыргызстанда өндүрүлгөн Шевроле Кобальт унаалардын алгачкы үлгүлөрү күзөт кызматынын колдонуусунда. Ички иштер органдарынын жалпы өздүк курамдын төрт мезгилге төп келген сырткы кийиминен баштап, баардык материалдык техникалык база чыңдалып, кыргыз милициясы болуп көрбөгөндөй өнүгүү жолуна түшүп отурат, ишмердиктин жогорку баскычына чыгууга жетишүүдө. 2020-жылдын аягына чейин ички иштер органдарынын өздүк курамы кийим кечек жаатында 59 гана пайыз камсыздалып келсе, учурда 100% камсыздоого жетишти. Аянтта коомдук коопсуздук кызматынын Нева Легенда үлгүсүндөгү атайын жол тандабас унаалары. Аталган унаалар милициянын аймактык ыйгарымдуу өкүлдөрүнүн ирет жеринде калкка сервистик тейлөө көрсөтүүдөгү кызматын ыкчамдатууга багытталган. Акыркы жылдары ички иштер органдарынын имараттары толугу менен оңдоп түзөөдөн өткөрүлүп, милиция кызматкерлерине кайрылган жергиликтүү жашоочуларды кабыл алып, жардам көрсөтүүгө мыкты шарттар түзүлдү. Кызматкерлердин айлык маяналары эки эсеге, ал эми Баткен жергесиндеги кызматкерлердин айлыгы төрт эсеге жогорулады. Алдыбызда замандын ыргагын коштогон, Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын карамагында турган Кия үлгүсүндөгү электромобилдер өтүүдө. Электромобилдер дагы бүгүнкү күндө министрликтин материалдык техникалык базасын чыңдоодо өз ордун табууда. Шаар аймактарында, коомдук жайларда жана көчөлөрдө коопсуздукту камсыздаган милициянын кайгуул күзөт кызматынын унаалары өтүүдө. Күнүмдүк кызматты аткарууда, баалуу кагаздарды жана маанилүү кабарларды ташууда сооттолгон унаалар кеңири колдонулуп келет. Министрликтин адистештирилген байланыш мамлекеттик ишканасынын Тойота үлгүсүндөгү сооттолгон унаалары аянттан өтүүдө. Аянтта Ысык Көл облустук ички иштер башкармалыгынын туристтик экологиялык милициясынын жол тандабас унаалары жана суу үстүндө сүзүүчү кемелер өтүүдө. Дагы бир өнүгүүнүн башаты: кызматкерлердин үй бүлөлөрүнүн социалдык абалына көңүл бөлүнүп, көп жылдап убактылуу батирде жашап жүргөн кызматкерлерге үйлөрдүн берилип жатышы. Кызматкерлердин саламаттыгын министрлик медициналык башкармалыгы карайт. Аталган башкармалык дагы заманбап жабдылган атайын унаалары менен камсыздалган. Күжүрмөн тапшырмаларды аткарууда ыкчамдуулук негизги орунду ээлейт. Андыктан өздүк курамды орунга тороштурууда көп орундуу унаалардын орду маанилүү. Аянтта министрликтин ички аскерлеринин «Газель Некст» кичи автобустары жана министрликтин унаа чарбачылыгынын «Фотон» үлгүсүндөгү көп орундуу автобустары өтүүдө. Күжүрмөн техниканын парадын куралданууда турган министрликтин ички аскерлеринин жеңил жана ыкчам квадроциклдер тобу ачат. Аянтта министрликтин атайын багыттагы полкунун атайын операциялар отрядынын «Форд Экспедишн» сооттолгон унаалары өтүүдө. Өтүп келе жаткан Кытай Эл Республикасында өндүрүлгөн сооттолгон унаалар бүгүнкү күндө атайын багыттагы полктун жана ички аскерлердин куралдануусунда турат. Аянтка «Форд Пикап» унаалары кирүүдө. Аталган унаалар атайын багыттагы полктун техник чеберлери тарабынан тосмо унаасы катары иштелип чыккан. Тоолуу аймактарга өздүк курамды жеткирүүгө багытталган КамАЗ үлгүсүндөгү унаалар келүүдө. Алардын катарында «Урал» үлгүсүндөгү көчүп жүрүүчү башкаруу пунктун көрүүдөбүз. Аянтта атайын багыттагы полктун куралдануусунда турган Түркия мамлекетинде жана Кытай Эл Республикасында өндүрүлгөн суу бүркүүчү унаалар өтүүдө. Аталган унаалардын суу куюу сыйымдуулугу 3 тоннадан 10 тоннага чейин. Өтүп келе жаткан «Форд Рейнджер» унаалары күжүрмөн кызматта ыкчам тапшырмаларды, материалдык техникалык камсыздоо иштерин аткарууга колдонулат. Ички аскерлеринин «Дракон» аталышындагы ыкчам тактикалык соот унаалары күжүрмөн топтордун мобилдүүлүгүн камсыздайт. ГАЗ-66 жеңил сооттолгон унаалар көп тармактуу унаалар болуп, өздүк курамдан баштап материалдык техникалык мүлктү ташууга багытталып, ички аскерлеринин техника катарын толуктайт. Аянтта министрликтин ички аскерлеринин куралдануусунда турган дөңгөлөктүү соот техникасы. Соот техниканын катарын БРДМ-2 үлгүсүндөгү техникасы баштап, артынан БТР-80 жана БТР-70 үлгүсүндөгү соот техникалар өтүүдө. Унаа техникалардын парадтын жүк ташуучу КамАЗ жана «Интернационал» үлгүсүндөгү унаалар жыйынтыктоодо. Аталган унаалар ички аскерлеринин куралдануусунда туруп, өздүк курамды жана ар тармактуу жүктөрдү ташууга багытталган. Асманда чыгыштан батышты карай кыргыз милициясын куттуктап, Кант авиабазасынын чабуул авиациясынын учкучтары учуп өтүүдө. Кадырлуу коноктор, Кыргыз Республикасынын туусун, Ички иштер министрлигинин эмблемасын жана «Ички иштер министрлигине 100 жыл» деген лозунгду, Кыргыз Республикасынын абадан коргонуу күчтөрүнүн Ми-8 МТВ жана Ми-17 үлгүсүндөгү тик учактар тобу алып өтүүдө. Жака жеткенде айланып келеби. Парадты Кыргыз Республикасынын Коргоо министрлигинен, Улуттук гвардиянын жана Ички иштер министрлигинин курама оркестри жыйынтыктап отурат. Оркестрдин башкы дирижеру подполковник Жуматай уулу Дастан. Урматтуу коноктор, оркестрдин салтанаттуу жүрүшү менен парадтын аякташын жарыялап коюуга уруксаат этиңиздер. Рахмат. Баардык күч түзүмдөрүнүн жана ошондой эле техникалардын парадына назар салдыңыздар. Белгилей кетсек, мындан туура 100 жыл мурда, 1924-жылы, Кара Кыргыз автономиялуу облусу түзүлгөндөн бир нече күн өткөндөн кийин эле кыргыз милициясы түзүлгөн. Кыргыз милициясынын 100 жылдык мааракесинин алкагында, албетте, бүгүнкү күндө заманбап кыргыз милициясынын жетишкендиктери тууралуу дагы азын улак кеп кылсак болот. Акыркы 4 жылда ички иштер органдарында жүргүзүлгөн реформалар оң натыйжасын берип, кызматкерлердин милдеттери так коюлуп, ошондой эле бир катар иш чаралар жүргүзүлдү. Соңку 3 жылда катталган кылмыштуулук 50%га, ал эми үстүбүздөгү жылдын 9 айындагы көрсөткүчтү алсак, 17%га кылмыштуулук кыскарган. Урматтуу телекөрүүчүлөр, дагы бир жолу баса белгилей кетели, өзүнүн кызматтык милдеттерин ак жана так аткарган жалпы кыргыз милициясынын ардагерлерин, баардык ички иштер түзүмдөрүнүн кызматкерлерин бүгүнкү 100 жылдык кылымдык мааракеси менен куттуктайбыз. Да, уважаемые телезрители, дорогие кыргызстанцы, вы только что стали свидетелями мероприятия в честь столетия со дня образования кыргызской милиции. Здесь, на центральной площади Ала-Тоо, прошел торжественный парад по случаю столетия кыргызской милиции, в котором приняли участие личный состав органов внутренних дел со всей республики. Также прошел парад специальной техники. Мы также напоминаем о том, что сегодня вечером состоится праздничный гала-концерт с участием как отечественных артистов, так и сотрудников милиции, которые стали победителями и лауреатами музыкального конкурса «Ыр-Кесе». Начало концерта в 18:00. Он также будет транслироваться в прямом эфире телеканала Национальной телерадиовещательной корпорации. Не пропустите. Ооба, урматтуу телекөрүүчүлөр, кесиптешим баса белгилегендей, бүгүн кечинде дал ушул биз турган борбордук Ала Тоо аянтында Ички иштер министрлигинин кызматкерлеринен, тагыраак айта турган болсок, ушул милиция органдарында иштеген кызматкерлердин таланттары тартууланат. Тагыраагы, бир нече эл аралык, республикалык конкурстарга катышып, жеңүүчү аталган мыкты таланттар өз өнөрлөрүн тартууламакчы. Ал эми бүгүнкү парадтын жүрүшүндө Коргоо министрлигинин, Улуттук гвардиянын жана Ички иштер министрлигинин атайын оркестри парадтын жүрүшүн салтанаттуу музыка менен коштоду. Биз сиздер менен коштошобуз. Улуттук биринчи канал ар дайым биринчи. Мы еще раз поздравляем со столетием со дня образования кыргызской милиции. Будьте все здоровы.